Токпай айылдан ушул 1 гектар 25 соток айдоо жер сатылат. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына айдоо жерге быйыл ушул жерди сатам деп, азыркы учурда эч кандай эгин экпептир. Бул жак бетинде буудай, бул жак бетинде малина. Могу малина деле 1,5 гектар, 2 гектар жерде малина эгилип турат. Анан кийин эле сатылып аткан жер, мындан кийин эле бул жерде мынакей буудай эгилип турат. Ортосунда 1 гектар 25 соток ушул айдоо жер сатылат. Бүттүк документтери бар. Документ боюнча ошол көк китеп, сразу эле госрегистрден барып оформить этсеңиздер болот. 1 гектар 25 соток, суулар тынбай келип турат. Буяка малиналарга 4-5 күн сайын суу салат, бул жака суу кенен. Каалаган учурда ушул поляңыздарды сугарсаңыздар болот. Бул жерге малина айдаңыздар, клубника айдаңыздар, теплица, каалаган өзүңүздөрдүн жер жемиш түшүмүңүздөрдү айдасаңыздар болот же болбосо беде айдап мал баксаңыздар болот. Мынакей, Токпай айылдын эле жээгинде, туугандар. Мынакей, бул Токпай айылда, мынакей, могу үй турбайбы, үйдүн эле жаны берки бетте эле ушул магистрал көчөсү, туугандар. Магистрал көчөсү ошол, мынакей, магистрал көчөдөн эле экинчи линияда жайгаштыр да, туугандар. Бул жерден чыксаңар эле магистрал көчөсүндө примерно бир 150-200 гана метр, 200 метрден кийин эле ушул магистрал көчөсү, ошол экинчи линияда мынакей ушул жер айдоо сатылат. Документтери баары жакшы. Токпай айылы кайсыл жерде дей турган болсоңуздар, Токпай айылы ушул Күн Тоо айылы менен ушул Кызыл Тоо айылынын ортосунда жайгашкан. Бул жерден центрга чейин, Бишкекке чейин примерно бир 10-15 гана минутаны түзөт. Бул жерден бир аз эле, бир 3-4 километр эле машина айдай турган болсоңор магистрал менен, ал жерде гик үйлөр салып атат. Күн башында, Жалта жакта, өйдөрөгүндө Олокон ушу Кут компаниясы салып атат. Ак Ордо мындайрагы, мындай шаарга жакын жерде ушул малина айдасаңыздар, аябай сонун болот. Же болбосо ушул 30 000 долларга алып туруп эле ушул жерди арендага берип койсоңуздар, жылына 60 000 сомго арендага берилет экен. Убактылууча арендага берип коюңуздар дагы, өзүңүздөр бир убакыт келгенде ушул жерди айдап туруп, каалаган бир дыйканчылык, чарбаны кылсаңыздар болот экен. Анакей, бул жерде болсо 1,5-2 гектар малина бар экен. Бул малина жылына кандай деген түшүм алып, көп кирешеге чыгат да. Сиздер деле ушул катарында эле малина, клубникаларды тигип туруп эле ушул жерден чоң бир бизнес кылып, жер жемиштерди айдап же болбосо ушундай алма бактарды айдап, ушул жерден бир өзүңүздөрдүн дыйкан чарбаңыздарды кылсаңыздар болот. Если кааласаңыздар, арендага коюп койсоңуздар деле, жылына 60 000 сомго арендага берет экенсиз. Же болбосо буудай айдап коюңуз, арпа айдап коюңуз. Токпайда үйүңүз болсо, ушул жерге мал багып туруп эле, ушундай согумдар багып, бул жака беде айдап, беденин чөбүн бул жака малыңыздарга дагы берсеңиздер болот экен. Аябай сонун жерде жайгашкан, өзү дагы ушул чоң жолдун эле, магистралдын эле жээгинде, туугандар. Ал эми байланыш телефон: 0505 122 157, 0505 122 157. Ушул номерден чалсаңыздар, Мирлан деген байке алат экен. Мирлан байке менен сүйлөшүп, кененирээк бул ушул айдоо жерди сүйлөшүп, сатып алыңыздар. Баасы 30 000 долларды сурап жатыптыр, бирок дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Реальный клиентке реальный торг кылып берем дейт. Келип көрсүн дейт, алам дей турган болсо, мен 30 000 доллардан дагы ылдый түшүп берем дейт. Байланыш телефон: 0505 122 157. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, байланышып, бул участокты, бул ушул айдоо жерди сатып алыңыздар.